26-сентябрда биздин интенсив курсубуз башталып атат. 26-сентябрь катталуу жүрүп жатат. Каалоочуларга эшик ачык. Өзүм таандайм, сандык илик боюнча өзүмдү таандайм, менде көп суроолорум бар, чечүүчү маселелерим бар десеңиздер, курска келгениңиздер жакшы да. Мисалы сиздер мини разбор алып атасыз, ал жерден кыска болуп калат. Ал эми жашооңузга, өмүрүңүзгө ошо сандык илимди кошуп билим алам десеңиздер, интенсив курс 26-сентябрь. 26-сентябрда келет. Анан бул интенсив курста сиз эмне ала аласыз? Мисалы туулган күн, ай, жылдар кандай иштейт? Ушу 9 сандын кудуретин, компетенциясын, сапатын аласыздар. Алар кандай иштейт? Кайсы учурда кандай иштеп берет? Мен эмне кылышым керек? Мисалы менин жолдошум 11-инде төрөлгөн. Мен кандай түшүнсөм болот? Ал адамга кандай мамиле курушум керек деген суроо бар болсо, интенсив курска келесиз. Азыр мен үйлөнгөн жатам. Быйылкы жылы мен турмуш жолуна турмушумду бирге ушундай бир адам менен алып барам. Анын туулган күнү 26-октябрь дей турган болсок, ал 8 деген энергияны алып жүрөт. Ушул жөнүндө билем десеңиз, курска келесиз. Же болбосо мини разборго келесиз. Азыр эми курстун сизге эмне берет экендигин айтып кетели. Бул 9 сандын туулган күнүңүздөгү сана саныбыз деп коебуз. Бул мен каалайм дегенге жооп берет. Менин каалоом кандай иштейт? Ар бирибиздин каалообуз ар кандай, ар түрлүү. Мындай да, бир үй бүлөдө 5 бала болсо, 5 баланын 5 кыял жоругу бар. 5 кыял сапаты бар. Ушуларды түшүнүү кыйын эмеспи? Ошондой эле эгер биз санга келсек, курска кирсек, ушуну билебиз. 9 санды билебиз. 1-инен 9-уна чейинки төрөлгөн күндөрүбүздү. Аны эми ай, андан кийин биздин жылыбыз келет. Баардыгын кошуп келгенде биздин миссиябыз чыгат. Миссияда биздин иш аракетибиз, биздин кыймылыбыз, биздин акча тапканыбыз, биздин ал жакта пайыздык ченемибиз бар да, процент. 2,5%, 100% пайдага чыккан, бул биздин миссиябыз деп билет да. Миссия меники туурабы, туура эмеспи? Эмне үчүн мен реализация болбой жатам? Мен эмне үчүн өзүм кесибимде бактылуу эмесмин десек, курска келебиз дагы. Туулган күнүбүздөн мен каалаймды билет экенбиз, менин каалоом кандай экенин билет экенбиз. Ал эми мен иштеп тапкан акчамда менин кыймыл аракетимдеги менин миссиям эмне экенин билебиз да. Ошентип 9 сандын асылдыгын билебиз, 9 сандын сырын билебиз. Ошентип биз ачабыз. Андан кийин бизде матрица бар. Матрицадагы биздин бар жана жок сандарыбызды матрицаны ачып бергенге бул абдан жакшы мүмкүнчүлүк. Матрицаны түшүнүүгө бул интенсив курста абдан жакшы түшүнүк болот да. Матрица деген сөз эмне? Матрица каякта турат, кантип иштейт дегенде ушул курска келебиз да. Ал эми андан кийин бул курстун дагы бир асылдыгы, мындай берилип жаткан билимдерден жогоркусу биздин атыбыз. Биздин атыбыздын энергиясы кандай иштейт? Менин ой жүгүртүүмө менин атымдын кандай тиешеси бар? Ушул дагы өтө маанилүү. Атка анан бул курста дагы бир маанилүү нерсе өңгө, түскө, кийип турган кийимдин цветине көңүл бурулат. Ошону кайсы убакта кийиш керек, кандай иштейт, бул дагы силер үчүн. Анан жеке календарь бар, жеке күн бар, жеке жыл бар. Ушул боюнча да жакшы. Мисалы 2025-жыл мага кандай иштейт? 2025-жыл мен эмне кылышым керек эле деген суроо бар болсо, интенсив курста ушул жерден билим алып, мындан аркы жашооңузга өзүңүз консультацияга келбей эле өзүңүздүн жылыңызды, айыңызды эсептеп, кандай пландаш керек, кандай иш аракет кылыш керек, кайсы жылы эс алыш керек, кайсы жыл чет өлкөгө чыгыш керек, ошо жылдын календарын үйрөнүп аласыздар. Бул анын артыкчылыгы. Эми түшүнүктүү болуш үчүн бизге курс эмне берет? 21 күндүк курста негизги 9 сабак болот. 9 сабакта биз 1-ден 9-га чейинки санды 1-инде, 10-унда, 19-унда, 28-инде төрөлгөн, 2-синде, 11-инде, 20-сында, 29-унда төрөлгөн. Ар бир санды, ар бирине токтоп, алардын касиетин, кудуретин, сапатын, бардык артыкчылыгын, кемчилигин жакшы түшүнөбүз. 18-и, 9-у, 18-и, 27-чи числого чейин. Ар бир санга кадимкидей буларга 3 сабак кетет. Туура 3 сабак. Андан кийин бизге 2 күн 2 сабагыбыз кетет. Бул биздин миссиябыз. Мен кантип акча табам? Менин шыгым кайсыда? Менин жөндөмүм кайсыда? Мен эмне үчүн бүгүнкү турган кесибимде пайда таппай жатам? Бул биздин миссиябыз. Бул жашоодогу келгендеги биздин кызматыбыз эмне эле дегенде бул миссиядан чыгат. Бул дагы 1-ден 9-га чейинки санда. Ошондо биз ай, күн, жылыбыздын баардыгын кошуп чыгып, өзүбүздү түшүнүккө алып келебиз. Андан тышкары, бул 9 сабакта бир күнү бар, биз кийимдин өңүнө
светке көңүл бурабыз. Светтер кандай иштейт, биздин жашоого анын таасири эмне? Ушул жөнүндө сабак аласыздар. Жеке календар боюнча жылдарды кандай эсептейт, кайзен планирование кантип кылабыз, максатты кандай коебуз, кантип максатыбызга жетебиз, ар бир күндүн берилген ырыскы берекесин кантип тосуп алып, кантип колдонобуз, 24 саатты убакытты кантип кармап, кантип пайдалана алабыз деп календарга келебиз. Бул анын артыкчылыгы. Бул курс 21 күн болот. 21 күндүн ичинде силерге инструкция берилет, рекомендация берилет, тапшырмалар берилет, сабак жандуу өтөт. Эң негизгиси силер видео сабактардан окубайсыздар. Мен сиздер менен жеке жандуу жолугушам. Бул абдан жакшы. Эмне үчүн дегенде энергия бизде алмашат. Бул анын курстун асылдыгы да, артыкчылыгы дагы деп айтам. Андан тышкары кете турган болсок, ушул курска ким келген болсо, экспресс разбор бар. Онлайн дагы, офлайн дагы. Мисалы чет өлкөдөн чыгып атсаңыз, же болбосо биздин региондон да, Кыргызстандын ичинде региондордон чыгып атсаңыздар да сизге мүмкүнчүлүк биз видео менен онлайн жолугушууга бар. Ал эми Бишкекте тургандарга ушул кеңседен сиздерге офлайн жолугушуу өткөрүп, сиздер боюнча мини разбор кылып берем. Бул курстун артыкчылыгы. Андыктан азыр катталуу жүрүп жатат. Жогоруда телефон номер турат, 0700 01 01 81 номерге кайрыласыздар, жазыласыздар, каттоо башталды. Эми курстун баасы 3400 сом. Болгону. Бирок сиз бул жерден көрдүңүздөр кандай гана терең билимди аласыздар. Эртең менен окулабы, кечинде окулабы, анан кайра записьти каяктан көрсөк болот деген сыяктуу. Абдан сонун. Бул жерде биз Telegram каналда өтөбүз. Telegram каналда биз канча саат видео тартабыз, канча саат сабак өтөбүз, эркин, чектөө жок. Бул жерде ошон үчүн Telegram каналда сөзсүз түрдө приложение Telegram'ды скачать этесиздер. Бул жерде эфир сакталат. Сабак бизде негизгиси 1,5 саат болот. Мунун ичинде 1,5 саатта биз основной сабак, андан темадан тышкары, анан биз суроо жооп коёбуз. Түшүнүгүбүз боюнча алгаша берилсе суроолор болот да, оштоп отуруш үчүн. Бул бир сабак сакталат, сабак 1 айга чейин сакталат. Сабак бүткөндөн кийин 21 күн өткөндөн кийин деле 1 ай силер өткөн сабактарды кайталап көрө берсеңер болот. Себеп биз билим алып жатканда биздин мээбиз толтура, оң жана терс ойлор өтө көп. Күнүмдүк жашообузда, жердеги жашообузда кылып аткан иштерибизде убакыт саатыбыз чектелген болуп калат, убагында сабакка кирбей калабыз. Именно биз сабак өзүбүздүн үстүбүздө иштеп билим алабыз. Мен антем, мен мынтам жаңы жашоо баштайм дегенде бизге кадимкидей мындай тоскоолдуктар болот. Күтүлбөгөн жер иш чыгып калат, жолго чыгыш керек болуп калат, ушундай нерселер болот. Андыктан сабак сакталат Telegram каналда. Эртең мененки саат 6-да болот сабак. 21 күн дедик го, 21 күндүн ичинде сиз суу ичесиз, басасыз, чекап өтөсүз, ушундай нерселер бар. Бул сөзсүз түрдө керек. Ар бириңиздер менен сүйлөшүүгө мүмкүнчүлүк бар. Сиздер менен. Сабак күн алыс болобу же кандай? Сабак мындай болот. Күн алыс болот, бир жумада 3 жолу. Ошон үчүн 21 күнгө кетет да. Эгер биз бир жума 7 күн же 6 күндүн ичинде берип койсок, ал программа иштебейт. Бизге түшүнүктүү болуш үчүн, биз кабыл алуу үчүн бизге убакыт керек. Жумасына 3 жолу. Биз ошондо группа менен сүйлөшөбүз да, балким 2-чи, 4-чү, 6-чы күнү кылабыз, же болбосо 1-чи, 3-чү, 5-чи күнү кылабыз. Ал биздин келишимибизге жараша болот. Биз ал жактан дагы убакыт саатын такташып алабыз. Балким эртең мененки 6 бир адам Сургуттан чыгып жаткан болсо, ал адамга кыйыныраак болуп калат да. Түнкү саат же болбосо күндүзгү саат болуп биздин убактыбыз ар кандай болуп калган үчүн аны дагы биз сүйлөшүп алууга мүмкүнчүлүктөр бар. Ар бир ошо курстан ар бирине көңүл бөлүнүп мини разбор сыяктуу нерсе талдалат да. Талдалат. Себеп дегенде сабак кандай түшүндү. Анткени сабак бүтүп жаткан учурда ар бирөө менен, мисалы алыс жактагылар менен видео менен сүйлөшө алабыз. Бул онлайн болуп калат. Ал эми Бишкек шаарында болсо жандуу жолугушуу. Жандуу жолугушуу бул алган билимин бекемдөө, анан бирин-эки суроосу болуп калат. Сөзсүз түрдө ошого жооп берүүгө даярбыз да. Атайын жолугушуу канча болот, качан, кандай убакта болот? Атайын жолугушуу бир күндү белгилейбиз. Баардыгыбызга ыңгайлуу болушун дем алыш күнүн белгилейбиз да. Эртең мененки саат 10 деп 5 адамбы, бош адам 25 адамбы, 25 адам менен ушул биздин кеңседе, ушул жерде офисте жолугушуу болот. Плакаттардын негизинде бир сыйра түшүндүрүп өтүп берем дагы, анан суроо жооп беребиз. Бул абдан сонун мүмкүнчүлүк, интенсив курс. Мунун баары тең эмеде? Плакат.
ушунун негизинде бул жерде могу плакаттардын баардыгы биздин бир эле өмүрүбүз. Азыр секунд сайын жашап жатабыз да азыр. Ар бир убактыбыздын мына могу менен жашап жатабыз. Ушул эле айланба, мына ушул эле. Бирок өмүр жолубузда өтө көп суроолор бар. Өтө көп түшүнбөстүктөр бар, изилдөөлөр бар, каалоолор бар. Мына болгону ушул. Бул жерде ар бир клетканын ордунда турат. Мына көрсөңүздөр, бул жерде плакат турат, көрөсүз? Бул жерде оорулар кантип келди, кайсы эмоциядан чыгып келди, кайсы учурда башталган. Адам менен иштегенде ошол нерселер келет. Көрдүңүзбү? Андан кийин биздин кесибибиз. Кесипке келгенде ким кайсы кесипти тандаш керек, ким кайсы жерден өзүн таба алат, кайсы жерден адашып жүрөт, эмне үчүн бактысыз, эмне үчүн кесибин улам алмаштырып жатат деген ушул жерде да. Көрдүңүзбү? Бул жерге келгенде бизде рекомендация берилип жатат. Бул жерде болсо суу ичебиз, басабыз, кычкыл суу ичет экенибизди, өзүбүздүн турган азыркы абалымды, мен азыр эмнени каалап турам, кайсы жеримден кетип жатат дегенде бул эми могу плакаттар кетет. Бул эң керемет плакаттар. Бул плакаттарды Жанат Кожомжаров Светсай тренинг институтунун негиздөөчү агайыбыздын, устатыбыздын плакаттары. Бул ар бирин түшүрүп чыккан. Эмне деген эмгек. Бирок өзүңүздөр билесиздер, баардык илимдер, билимдер бүгүн эле пайда болуп калган жок. Илим менен билимдин казынасы чексиз. Бирок ошону ушундай плакатка салып, мектеп уюштуруп, жолго салып, ушунча канча миңдеген адамдардын ийгилигине себепкер болуп жаткан илим, сандык илим. Мини разбор болгондо бул кыска так жол. Кыска жол. Мен мындай суроом бар деп коелу да. Мен туулган күнүм, айым, жылым. Ушул жөнүндө бир аз билгим келип атат. Анткени мен жашоомдогу өзүмдү салыштырайын деп жатам да. Демек, адамдын туулган күнү, туулган жылы, айы, аты, ошолор бар тең эле ушу менен адам жөнүндө айтып берсе болот, азыркы учурдагы абалы. Же болбосо ал адам өзүн таппай суроо бар. Же болбосо келишпестик бар. Өзүнүн оюнда келишпестик бар, сөзүндө келишпестик бар, жашоосунда келишпестик бар да. Ошондо менин туулган күн ай жылы менен эле билсем болот экен да деп кыска жол бар да. Бул мини разбор аябай жакшы да. Ошонун негизинде андан ары кетебиз. Ал кандай болот? Андан ары анан кийин суроого жараша чечимдер кабыл алынат да. Бул жерде эмне деп атат? Туулган күн ай жылыңды бересиң деле 600 сомду төлөйсүң дагы, кыска маалыматты аласың дагы, өзүңө түшүнүк келет, өзүң сурооңо жооп аласың. Бул абдан жакшы да. Биз изилденип, жүздөгөн, миңдеген акчаларды салып изилдеп атабыз, бирок результат жок болуп атат да. Эң биринчи сен турган турпатың ким, сенин касиетиң кандай, сенин кудуретиң кандай, ошону билип алганга мини разбор абдан жардам берет да. Анан аты анын ойлогон оюна себепкер. Аты Жанарбек, Нургыз, Айгүл, Жазгүл, Аида деген аттар өзүнүн энергиясы бар, өзүнүн вибрациясы бар. Ал дагы адамга өтө чоң таасир берет. Мисалы 7-ге чыга турган болсо хаос, кризис алып келип атат. Аты. Бирок ал жаман эмес. Атты мынчага чыгат деп өзүбүз эсептей албайсыздарбыз, Эсептей албайсыздар. Ал баягы өзүнүн атын биздин алфавит менен эсептеп коюшу мүмкүн, бирок ал туура эмес чыгып калат да. Биздин инструментибиз бар. Инструментте берилген, момундай методичка бар, мунун ичинде инструмент. Ушуну негизинде эсептеп чыгат. Математика негизи так сан. Мисалы адамдар алдай берет, сан алдабайт да. Ошо сандын негизинде аты жөнүн чыгарат дагы, анан кийин өзүнүн энергиясын билип алат. Анан өзүнүн үстүнөн иштегенде бул абдан жакшы болот да. Демек, ар бир ат өзүнүн саны бар, Саны бар. Мисалы менин туулган күнүмдөй болгондо эле саатым бар. Сааттын мисалы 11 деген убактысы бар. Болду 11 деген убактысы бар. Ошондой эле. Өзгөрүүсүз, анан кынтыксыз. Аны билип алып туруп анан кийин деп туруп, мисалы буларды бизде эмне кереги бар? Мунун баарын эмне кереги бар? Мисалы мунусуз жок деле жашап жүрбөдүк беле. Бирок кайра-кайра жаңылышып, кайра-кайра адашып боло берет эмеспи? Ошого бир аз эми билим алып, билимдүү болсоң кичине жолдоруңда кенен болот экен го, ошонун үчүн эле. Мини разбор деле ошондой. Билдиңби, кичине өзүң жолдоруңду өзүң деле тоскоолдуктарды жарата бербейт, мына жылдырып коюп 40-41 эшиктерди ачканга эң жакшы да бул. Ошонун үчүн. Демек, адамдын өзүнүн атынын числосу бар, саны бар. Саны бар. Өзүнүн туулган күнү бар. Ал дагы өзүнүн айы, жылы бар. Бул дагы. Мунун баары ал адамдын
айттык го жаңы эле болгон турган турпаты. Туулган күндө атпайбы, туулган жылда атпайбызбы, Туулган жылдан сырткары, туулган жылдыга бирдеме айтып атат, Эми жеке жыл деп атпайбы? Жеке жыл деген бул туулган жылбы же башкачабы? Жеке жылдысы эмне болот? Ушул боюнча мындай айтып кетели, жеке жыл анан общий жыл бар. Общий жыл 2025 жыл 9-жыл болуп атат. Бардык иштин бүтө турган жылы, жыйынтыктоочу жыл, жыйналчу жылда. Эгер мындай карап көрсөңүздөр 9-жыл азыр Кыргыз өкмөтүндө, Кыргыз жергебизде, Кыргыз Республикасында эмне болуп атат? Бүт эскилердин баарын жокко чыгарып, талкалап, сындырып, анын ордуна жаңы эртеңки күндөгү келечекте 100 жылдык келечекти стратегиясы коюлуп, ошого иш кылып атабыз. 9-жыл ишти бүтүрүп атат. Демек бир Түштүкпү? айлампанын бүтүп атканы, Бир айлампанын бүтүп жаткан жылы. Убактысы 9-жыл. А бирок кээ бир адамдардыкы наоборот 1-жыл болду да, быйыл чоң бизнес баштады. Же болбосо жер которду, же болбосо чоң үй салды. Жалпы жыл болду, 2025 жыл. Ар бир адамдын туулган жылы жыл сайын өзгөрүп турат. Өзгөрүлүп турат. Аны мини разборго келгенде ар бир адам мини разборго келгенде өзүнүн жеке жылын билет. Жеке жылда кандай максат коюп, кандай ишти иш аракет кылсам болот, эмнени кылам, эмнени кылбайм. Билип билбей жасап алабыз да, анан күнөөлүүлөрдү издей баштайбыз. Бирок сенин жылың баштоочу жыл эмес болчу, наоборот, жыйынтыктап бүтүрө турган жыл болчу. Сенин жылың духовность, рухка келүүчү, өзүңдү таанычу, өзөгүңдү түздөй турган жылың болчу. Сен алдыңдагы үйүңдү саттың, же болбосо жер котордуң, болбой калды. Ким күнөөлүү, ал күнөөлүү, бул күнөөлүү. Ушундай болуп калат. А бирок сенин жылың андай эмес болчу. Сен жылыңа карап иш кылсаң, бул абдан жеңилдик болмок да. Ар бир жылдын өзүнүн энергиясы бар. Ар бир жылдын өзүнүн кубаты бар. Ар бир жылдын берекеси бар. Ошону биз пайдаланганыбыз жакшы. Жылдын бизге берген таасири. Ар бир күнүбүздүн да таасири бар. Ар бир айыбыздын дагы. Мисалы, азыр 9-жыл болсо, сентябрь айы общий жыл боюнча 9-ай. Бул жылы биз эмне, бул айда бизде эмне болот? Аябай катуу эмоцияда термелүү болот. Ар бирибизде ачуулануу болот, кыжырдануу болот, ушундай. Же болбосо өтө катуу чоң кубануу болот. Бирок аны биз эмоцияга алдырбай теңдешибиз керек. Момда эмоциясы көтөрүп ылдырбай. Анткени эмоция бизди чайкап турган нерсе да. 9-айда бул эми бардык нерсени жыйынтыктап келебиз дагы. Октябрдын 1-инде уже жаңы жылдын энергиясы кире баштайт. Жаңы жашоонун башка өзгөрүүлөрдүн энергиясы октябрда акырын кирип баштайт. Анткени бир нерсе минтип эле алмаштырып коюш мүмкүн эмес. Ага переход, мындай убакыт керек айланууга. Ошондой эле 2026-нын энергиясы бизде уже октябрда кире баштайт кичинеден. Бирок, конечно, биз жаңы жылды 1-январда тосот эмес, 31-инде январда жаңы жылды баштайт эмеспи, бирок энергиясы уже анын көз карашында, ден соолугунда, каалоосунда кадимкидей өзгөрүү кирип баштайт. Башкача ой жүгүртүү, жаңы бизнести баштоо, же болбосо наоборот депрессия, стресске түшө баштайт да. Жеке жыл абдан кызыктуу, жеке жыл менен иш кылган бул абдан жакшы да. Жеке жыл. Мисалы, ар бирибиздин, мисалы, бирөөнүн жеке жылы 1-жыл. 1-жылда биз эмне кылабыз? 1-жылы жардык нерсенин башталышы деп атат. Эмнени каалайсың? Көптөн бери стратегия коюп келаткан, көптөн бери ишке ашпай жаткан нерсеңди 1-жылы кыласың. 1-жылы биз каалайсың баштап салышыбыз керек. Жок дегенде ноябрь, декабрдын акыркы күндөрүнө чейин бар. Эми бир секунд, мындай болуп атат да. Демек, 2018-жылы туулган болсо, 2018 жыл 1-жылыбы? Жок, аны туулган күн ай менен, жыл менен эсептелинбейт. Жыл аяка дегеле тиешеси жок. Бул дагы мындай эсептеп келинет математика менен, анан кийин жылды чыгарып алабыз да. Мисалы, сиздин туулган күн айыңызды айтып туруп, ошого жараша анан жылын чыгарып кетебиз да. Мен жаңы 1-чи туулган жыл, Эки дата менен жүрөсүз да? Жок. Ар бирибиздики ар башка да. Мисалы, менин өзүм жеке жылым азыр 7-жыл. 7-жылдын энергиясы менен жашап атам, ушул күндү көрүп жатам дегеним да. 7-жылдын энергиясы кандай илимде берилсе, так ошондой өтүп жатат. Мен ошого 1000 мертебе ыраазымын да. Негизинде эле Швейцария боюнча жүргөндө негизи бардык нерсеге ыраазы болуп жүрүш керек. Ыраазыбыз. Эрлан деген жигит чыгып атат. Сиз болсо 21:05-ке. Бул 21:03 деген энергияны алып жүрөт. 21:05 деп атабы? Жыл, ай, май. Тилчи жакшы, адекватный, кеп сөзгө келген адам да.
бул жакшы. Анан үчтүкүнө келгенде эми анын жылдарын кайсы жылкы экенин билбейбиз. А так буга келгенде мунун 8-жыл экен, 8-жылы бүтүп атат да. Быйылкы жылы только иштеш керек. Тынбай иштөө, ана билим алуу. Мисалы биздин интенсив курска ошол жигит кириш керек. 8-жыл жакшы десе, демек 9-жыл жакшы болот да, энди? 8-жыл момундай жыл. Жакшы жаман, бесконечность, да. Ооба мындай деп бир нерсеге токтоло албайсың да. Анткени 8 именно мындай жыл болгон үчүн 8де только иштейбиз, кыймылда болобуз да. Иштейбиз, материалдык жагынан келет да. Иштейбиз, колдон келсе прям 16-17 саат жумушта болушубуз керек. Күжүр менен эмгектин жылы да. Төлөм жүргүзүңүздөр. Азыр бул жерде жогоруда номер турат. 700 01 01 81. 600 сом төлөп коюңуз дагы ошо суроолоруңуздарды бериңиз. Өзүңүз жөндөп билгиңиз келип атабы, жеке жылыңыз жөндөп билгиңиз келип атабы, атыңызды билгиңиз келип атабы, учурдан пайдаланыңыз.